Балалык системасына кош келдиңиз. Биринчи кадам: порталга кантип катталса болот? Башкы беттен «Катталуу» дегенди тандаңыз. Өз маалыматтарыңызды киргизиңиз. ПИН — бул паспортуңуздун арткы бетинде көрсөтүлгөн 14 сандан турган сиздин жеке номериңиз. «Алга» баскычын басыңыз. Уюм тууралуу маалыматтарды толтуруп, бардык критерийлерди көргөзүңүз. Андан кийин «Алга» баскычын басыңыз. Катталуу үчүн толтурулган маалыматтарды бир ирет текшерип чыгыңыз. Эң эле аз дегенде сегиз символ деген талапка жооп берген жаңы сыр сөз ойлоп табыңыз. Жеке маалыматтарыңыздын иштелип чыгуусуна уруксат берүү үчүн белгини басыңыз. «Катталуу» баскычын басыңыз. Куттуктайбыз! Сиз каттоодон ийгиликтүү өттүңүз.